Aymak, Ayılçarba, Bilim Beri, İşkerlik, İnovasyalık Dolboğurlar, Ölkönün Cana İnsandın Önügüüsü, Cemaatlık Medyanın El Sobol Programmasında, Ar Şarşembi 13.00, Cana Cuma 12.00. Bizge Facebook, YouTube'dagı Cemaatlık Medya barakçaları arkılığı koşulunuz. Oşundo ile aymaktardagı Cemaatlık Medya radyolarından uğunuz. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы Эл Собол программасы өз эфирин баштайт. Эфирде мен Айгерим Кубатбекова алып баруудамын. Өлкөдө үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылгандардын саны азайбай келет. Жапа чеккендердин дээрлик 90%'dan aşığı ayaldar. Biz bugün üy bülölük zorluk zombulukta aldın alı turasında sürülüşürüz. Studiyanın meymandarı İçkişler Ministerliğinin Koomduk Koomsuzduk Kızmatının inspektörü Milicianın Patpolkovnige Jıldız Osmonova jana psikiyatr Kanikey Kaljıkeyeva. Kutman günümüzdür menin studiyaya koş geldinizdir. Kutman günümüzdür. Jıldız ayım aytsanız salgaç üy bülölük zombulukta aldın alı oyunca açılgan bölüm turasında ait berseniz. Bugünkü günde şu üyblödögü zombulukту алдын алуу иштерин активдештирүү үчүн 2021 жылдын октябрь айында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин коомдук коомсуздук кызматынын курамында үйбүлөлүк зомбулукту алдын алуу жана милициянын көчмө кабылдамаларынын ишмердүүлүгүн координациялоо боюнча жаңы бөлүм түзүлүп, азыркы убакта ошо бөлүм өз ишмердүүлүгүн жүргүзүлүүдө. Бул бөлүмдүн ачылган бөлүмгө негиз болгон, өзүңөр билесиңер, 21 жылдын 5 майында Кыргыз элине болгон президент Садыр Жапаровдун кайрылуусу, анан ошондой эле бизде ошо 21 жылдын 24 августунда Ички иштер министрлигинин коллегиялык отурумунда сүйлөгөн сөзү түрткү болду. Анда ушул азыркы мамлекетибизде үй бүлөлүк баалуулукту жана коомдук моралдык ченемдерин үйрөтүүдө аялзатынын өзгөчө функцияларын, ролу чоң экендигин, аны эч ким алмаштыра албагандыгы тууралуу маалыматтар айтылып, анан ушу үй бүлө бул укуктук жана демократиялык мамлекеттин өзөгү деген түшүнүктү калыптандыруу үчүн балдарды, азыркы учурда аялдарды коргоо боюнча жаңы долбоорлорду иштеп чыгуу зарылчылыгы бар экендигин белгилеп кетип, анан кийин ошо акыркы жылдары жана аялдарга карата бизде мамлекетибизде зомбулуктун абдан бир оор түрлөрү улам-улам кайталанып кеткенде да негиз болду деп ойлойм да. Анан кийин ошол бул аталган бөлүмдүн негизги максаты үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркаган жарандардын укуктарын, эркиндигин, мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо жана аларга карата болгон укук бузуулардын деңгээлин төмөндөтүү болуп саналат. Анан негизги бул бөлүмдүн дагы милдеттери ушул үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркагандардын мыйзамдуу кызыкчылыктарын, эркиндигин жана конституциялык укуктарын коргоону камсыздоо. Ошондой эле зомбулукту, үй бүлөлүк зомбулукту алдын алуу жана эскертүү боюнча ишмердүүлүгүн уюштуруу, алдын алуу субъектилери менен биргеликте иш алып баруу негизги максат. Анан алдыда ал ишмердүүлүк боюнча дагы кенен сүйлөшөбүз. Негизи эле ушул үй бүлөдөгү зордук зомбулуктун токтобой өсүп жатканынын себептери эмнеде деп ойлойсуз? Эмне үчүн өсүп жаткан себеби бул биздин зордук зомбулукка болгон коомдун мамилеси да. Мисалы, аял киши зордук зомбулукка кабылса, мындай сөздөрдү угушу мүмкүн да: сен жолдошуңду өзүң тилиң узун, сен жолдошуңа өзүң катуу айттың, ошон үчүн сени чаап койду, чыда, жаша, балдарың менен кайда барасың, ушундай сөздөргө кабылат. Жана зордук зомбулукка кабылган аялдар жана балдар уялышат, мисалы милицияга кайрылгандан уялышат, же болбосо милицияга мындай ишенишпейт, ушундай ишеним жаратпай калышы мүмкүн да, ошон үчүн да кайрылышпайт. Жана дагы бир себеби бул зордук зомбулук көргөн адамдар аябай эмоционалдык жана психологиялык жактан аябай басым көрсөтүлөт да. Биздин тилдин боюнча абьюзер деп коет. Абьюзер ошо зордук зомбулукту көргөзгөн адам. Ошо адамдан басым болот дагы жана ошо адамдан коркушат. Ал адам болсо деген, сен мисалы аялы болсо, мисалы жубайына болсо мынтип айтышы мүмкүн: сен менден кетсең,
Мен сенин атаңды өлтүрөм, балдарыңды өлтүрүп коём, сени таап коём. Ошондо коркунучтан дагы анан ошо да себеп болот да. Андай мындай абьюзивдүү мамиледен аял кишиге жеке же аял деле эмес, эркекпи, балабы аябай кыйын да чыгышчы. Ошон үчүн дагы ошо себептер болот да. Негизги себептер ошо. А сиздин өңүңүзчө дагы кандай себептер бар буга? Бул эми баягы себептер туура эле айтылып атат жалпы жолунан. Чанан мен да кошумчалап кетчү нерсе, бул коомдун кайдыгерлиги. Бул жерде мисалы зомбулук бул илгертен ата бабадан эле бери, азыркы биз мындай анализдеп карап көрсөк, ата бабадан эле келаткан нерсе. Бул кыргыз менталитетинде эле мындай бар болчу да, бул таптакыр жок эмес, бир акыркы 20-жылдан бери болуп атат деген нерсе эмес. Анан кийинки учурда абдан адамдардын кайдыгерлиги, ушунчалык бир ички дүйнөсүнүн өтө төмөн түшүшү, билимсиздик, эң биринчи ушул бир билимсиздик болуп атат го деп ойлойм да. Кандайдыр бир тарбия иштери жүргүзүлбөйт азыркы учурдачы. Үй бүлө жанакы мурун институт семьи деген бар болчу, ошондой нерсе бизде жок. Балдарды тарбиялоо үй бүлөдө дагы туура эмес. Мындай айтканда даже тарбия контроль, көзөмөл жок ата энелерден. Үй бүлөнүн ортосунда никеге туруп атканда жаштарга бир туура багыт берип насаат айтылчу нерселер дагы жок. Баягы кичине эле кыйынчылык болсо эле ошону жаш үй бүлөлөр көтөрө алышпай, экономикалык эми зомбулуктун түрлөрү бар да мисалычы, анан ар кандай бир шарттар ошого негиз болуп атат да. И ошол учурда эле ошол шарт, ушундай шарттын негизинде мен зомбулук жасаттым деген да шылтоо эмес. Бул мен ойлойм, бул адамдын ошо билимсиздиги жана биздин мындай акылыбыздын тайкылыгы, анан эң ушул бир ушунчалык коом бири бирибизге кайдыгер болуп баратабыз да. Таптакыр алдыда мурункудай бир жакшы нерсени алуу, жакшыга умтулуу деген жок. Бири бирибизди аңдып эле адепсиздик көбөйүп атат. Ыйман, ыйман деп көп айтылат. Билесиңер, региондордо канча мектепке караганда мечиттер көбүрөөк салынып атат. Көп адам соопчулук кылам дейт да, канча мечит көбөйгөнү менен ошончолук деңгээлде адамдардын ыйманы көтөрүлбөстөн, мен ойлойм, андай деңгээлге жетпей атабыз да бизчи. Бул кайдыгерлик. Сиз жогоруда белгилеп өткөндөй, зомбулуктун түрлөрү бар, анын ичинде психологиялык, экономикалык, физикалык, анан сексуалдык деп билинет эмеспи. Анан ушул көп учурда психологиялык зомбулукка калып жаткан адам өзү ал зомбулукту көрүп жаткандагы билбей аңдабай калышы мүмкүн экен. Анан негизи эле ушундай зомбулукка кабылып жаткан адамга кантип жардам берсе болот? Зордук зомбулукка кабылган адам белгилери эме болот? Түнт болуп калышы мүмкүн адам, жана эгерде түнт болуп орусча айтканда замкнутый болуп калат, башка адамдар менен контактка болбой калат, сүйлөшпөй калат, же болбосо эмеден байкайсыз жолдошумун мен коркоомун, жолдошумдун ачуусу жаман, ошондой сөздөрдү угушуңуз мүмкүн, жана эме болушу мүмкүн, ал жолдошу тарабынан аябай контроль болушу мүмкүн да. Дайыма постоянно чалат, жазат, же болбосо жубайы жазып чалып отчет берип турат да, проще говоря. Анан дагы бир эмелери, эгерде физикалык болсо, ал эмесин мисалы жай мезгили болсо калың кийим менен жүрүп калат, очки тагынып калат, ошондой белгилерден билсеңер болот. Эгерде жардам бергенде, мисалы эгерде сиз жөнөкөй адам болсоңуз, ал адам менен бир сүйлөшүп, анын эмесин, маселесин угуп, анын эме деп айтсаңыз болот, мен сиздин жаныңызда болом, дайыма телефон номериңизди таштап, сиз мага жардам керек болсо чала аласыз, жаза аласыз деп айтсаңыздар болот. Жана эгерде ошондой аялдар зордук зомбулукка кабылса, алар 102 же 112 номерине чалып милицияга кайрылса болот, же болбосо 117 деген номер бар, бул эме горячая линия, психологиялык жардам көрсөтүлөт. Жана милицияга барып заявление жазып, ошо заявленияны уже единый регистр деп коет, ошондон эмесин регистрация болгондон выпискасын алып, уже андан кийин уже следователь да будет вести.
ушул жерде мындай кимге карылыш керек экенин айтып кетти. Анан мыйзам жагынан кандай каралган? Ошол зомбулук көрсөткөн адам мыйзам чегинде кандай жазаларды алышы мүмкүн? Мен азыр дагы кичине кошумчалай кетейин да, ар бир зомбулукка кабылган жаран азыркы күндө биз жанакы региондорго жүрүп атпайбызбы, көптөгөн маалыматтарды берип атабыз да, анан ар бир зомбулукка кабылган жаран милицияга кайрылса, сөзсүз түрдө бизде маалыматтык каттоочу электрондук журнал бар да, ошого сөзсүз түрдө маалымат түшөт. Сөзсүз түрдө телефон менен кайрылган күндө дагы да мага биринчи учурда нөмөт бөлүмүнүн кызматкерлерине түшөт. Андан аркы уже ошол иш тартибинде ошол жерге зомбулук жасалып кандайдыр бир дарега айтылса, ошол жерге сөзсүз түрдө тергөө ыкчам тобу жөнөтүлөт дагы, анан тиешелүү иш чараларды жүргүзүшөт. Андан аркы болсо бизде деген Кыргыз Республикасынын 2017 жылдын 3 октябрындагы номер 642 коргоо ордерінің формаларын бекітіп жөнді Кыргыз Республикасының өкметінің тоқтому барда, анан ошол қайрылған жаранға 3 күнгө сөз түрді жауырланучу тарапқа дағы жана зомбулық көрсеткен тарапқа дағы коргоо ордері берілет. Ал коргоо ордерлери бирөөсү жабырлануучу тарапта, бирөөсү жабыркаган тарапта, ошол эле милиция нөмөт бөлүмүндө бардыгы тең иреттелген номер менен сөзсүз түрдө жазылып берилет. Анан ошол жерде эки тарапка тең өздөрүнүн укугун, милдеттерин, бирөөсүнө укугун, бирөөсүнө милдеттерин түшүндүрүп, ошол эле коргоо ордерин артында жазылганда тиркеме катарычы эмнеге кыла алат мындан аркы эмелери. Ошол 3 күндүн ичинде жабырлануучу тарап кайрылса, 3 күндүн ичинде 30 күнгө чейин коргоо ордери узартылат. Бул иш азыр жүргүзүлүп атат. Анан ошол үй бүлөлүк зомбулук фактысы боюнча бизде билесиңер 19-чу ортодо бир кодекстерге өзгөртүү киргизилип, баягы абдан милиция кызматкерлери кыйынчылыктарга дуушар болушканда, мисалы аялы сабап коет, келет, ошол жерден баягы териштиришет, камакка алуу дегенде жок болчу да мурункудайчы. Ошо ортодо абдан бир кыйынчылыктар жаратылып, анан 21 жылдын 1 декабрынан закондорго өзгөртүү киргизилип, ошондо укук бузуу кодексинде 3 берене каралган. Ошол негизги үй бүлөлүк зомбулук боюнча 70, 71, 72 беренелери каралган. Бул үй бүлөлүк зомбулук 70-чи беренеден фактысы аныкталса, үй бүлөлүк зомбулук көрсөткөн фактысы аныкталса, зомбулук жасалган жаранга участкалык аймактык милиция кызматкери тарабынан протокол толтурулат дагы, сотко алып барылып, соттун чечими менен 40 саатка чейин же болбосо 3 суткадан 7 суткага чейин камакка алынат. Анан мисалы мен просто кайрылып эсиңерге салып кетейин, билесиңер абдан резонансный болуп интернет маалымат булактарына чыгып кетпеди беле, жана аялын тээп салганчы, башка тээп, ошол учурда өзүңөр баарыңар билесиңер, аялы арыз жазуудан баш тарткан, ошондой зомбулук көрүп аткан учурда дагычы, ошол факты дагы ошо коом жанында кетип бараткан кишинин кайдыгер болбогон мамилесинен дагы элге маалымат берилип, ошентип анан жанакы арыз жазган ганына карабастан зомбулук фактысы аныкталып көрүнүп турат да, сөзсүз түрдө сотко тиешелүү иш тартипте кагаздар алып барылып, анан 7 суткага чейин камакка алынганда, азыркы учурда бул мыйзамдар жакшы өзүнүн мындай жакшы жагын, кандай десем, жемишин берип атат. Чынын айткандачы, бүгүнкү күндө ушул 70-чи берене боюнча жалпы республикада 800-төн ашуун протоколдор түзүлүп, анын ичинен камакка алынган жарандарыбыз бар, коомдук жумушка тартылган жарандарыбыз бар. Анан ошол эле учурда 71-чи берене бар бизде, убактылуу коргоо шарттарынын тартиптерин аткарбоо, ал дагы камакка алуу жана коомдук жумуш менен чектелген да жазасы. Анан 72-чи берене бар, жанакы оңдоп түзөө программасынан, коррекциялык программадан өтүүдөн баш тартуу деп, бул зомбулук жасаган жаранга карата колдонулчу берене. Бүгүнкү күндө бул берене боюнча да, мисалы регион республикабыздын бир аймагында бул берене дагы иш жүзүндө иштеп атат. Бир 7 жаранды 7 жаран
жумушка ошол өтүүдөн баш тартышпа, түшүндүрүп айтып беришет да, коррекциялык программаны социалдык өнүктүрүү башкармасынын кызматкерлери алып барат да. Андан кийин мындай-мындай тартипте кандай иш алып барарын өзүн түшүндүрүп иш жүргүзгөндө айрымдары ошо бир 7-дөн ашуун жаран баш тартып, сот тарапка кайра милиция кызматкерлери тарабынан тиешелүү протоколдор жүргүзүлүп, соттун чечими менен эскертүү чарасын алышкан да. Ошондо коргоо ордери жабыркап жаткан аял тарабынан гана ал суранганда гана берилеби, же ошо көргөн адам дагы аны бир жарыз жазса болот? Жок, коргоо ордери ошол зомбулук фактысы аныкталса, анда сөзсүз түрдө жазылат. Тиги зомбулук көрсөткөн жаранга дагы, жабыр тарткан жаранга дагы. Ошол эле учурда коргоо ордери жалаңган аялдарга эмес, өспүрүм балдарга, мисалы ата энеси тарабынан зомбулук көрүп же кандайдыр бир тийиштүү жанакы закондо өкүлдөрү тарабынан болуп калса, ал дагы балдарга карата дагы коргоо ордерлери берилет. Фактысы аныкталса сөзсүз түрдө коргоо ордерлери кызматкерлер тарабынан жазылып берилет. Ошо жогоруда үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча мыйзамдарды окуп кеттиңиз. Эми бул ушул учурда тосмо арыз деген бар. Анан азыр деле бул тосмо арыз күчүндөбү? Эгер тосмо арыз жазса, ал мыйзамдан жазалоодон бошотулабы дагы деле? Мындай болуп атат да, тосмо арыз эми бул жанакы 3 күнгө арыз, 3 күнгө коргоо ордери берилип атпайбы? Анан ошол 3 күндүн ичинде эле айрым учурда бизде көпчүлүк басым бул үй бүлөнүн ортосунда болуп атат да. Анан жана ортодо ага тууган, кайын журт, жоро жолдош дегендер баягы медиатордун ролун ойношуп, кандайдыр бир баягы сөзгө келишип, көпчүлүк учурда жана коргоо ордерлеринин узартылбай калганына дагы себепкер болуп калып атышат да. Себеби жана айтып кеткендей, зомбулуктун бир түрү бар, экономикалык деген түрү бар да. Анан мындай айтып келсек, айрым учурда аялдарга мисалы балдары менен, көпчүлүк учурда мисалы Бишкектин жанакы ички миграция абдан күч алганда биздечи, анан ошол зомбулукка кабылган жарандардын көпчүлүк басымдуулугу ижараларда турушат, жумушсуздук, күнүмдүк оокат менен баягы оокат кылышкандар, балдары көбүрөөк мектепке баары тең келип эле баягы финансалык каражатка келип такалат. Анан айрым учурларда ушу аялдар жанакы 3 күндүн ичинде келип жазбаганын себеби дагы ушул болушу мүмкүн да. Анан эле ошол учурда туугандардын жанакы медиаторлук ролу келишет. Көпчүлүк учурда жанакы зомбулуктан жабыр тарткандарды мындай анализдеп көргөндө экинчи нике болуп калат, же болбосо үчүнчү нике. Анан сен эмне эрдин санын көбөйтүп улам бирден бирөөнө кете бересиңби? Каякка барам мен бул ажырашып кетсем, мисалы күйөөм менен ажырашып кетсем, каяк талаада калам, балдарымды кантип багам деп, анан өзүнүн жеке ою, ошол эле учурда ага туугандардын дагы ортого түшкөн учурлары дагы жок эмес да. Анан ушу коргоо ордерлеринин узартылышын кичине мындай азайышы, эми аз санда болушу дагы эң себепкер ушул болуп атат да. Ошол эле учурда үй бүлөдөгү зордук зомбулук ошол үй бүлөдөгү балдаргабы, деги эле ошо үйгө кандай таасирин тийгизет психологиялык жактан? Балдарга эгерде мисалы бала жөн эле үй бүлөлүк зордук зомбулуктун күбөсүлүү болсо, ага аябай чоң таасир тийгизилет. Анткени кийин чоңойгондо, жеке чейин чоңойгондо эле бала мектепте начар окуй баштайт, ыйлак болуп калат, түнт болуп калат, депрессия болушу мүмкүн, тревожность деп коет, тревожный болуп калат бала, агрессивдүү болуп калат поведениясы. Жана башка өзүнөн кичинекей балдарга мектепте мисалы ошолорду уруп согуп коюшу мүмкүн, ыйлак болуп калышы мүмкүн, же болбосо сүйлөбөй калат да, такыр же контактка келбей калат. Андай балдар жана өзүн деген алардын себеби, мындай жүрүм турумдун себеби, бала ошондой үйдө зордук зомбулукту көрүп атып, ал бала эмне үчүн апамды сабап атат дегенге түшүнбөй, өзүн күнөөлөй баштайт да. Мен үчүн сабап атат, мен там мектептен 2 алып келдим, мен ошо 2 алып келген үчүн мамамды уруп коюп атат деген да ойлор кетиши мүмкүн. Жана кийин мындай адамдар
бизге негизи эле үй бүлөнүн моделин, жашоонун моделин атайне берет да. Кийин мындай балдар социумда социалдык кийин мындай мамилеге мамилени түзгөнгө кыйын болуп калат да. Жана үй бүлө түзгөнгө да кыйын болот. Анткени алардын модели үй бүлөлүк модели уже туура эмес да. Туура эмес модель болуп калат. Анан мындай адамдар кийин чоңойгондо эме болуп калышы мүмкүн, депрессия болот. Арак ичип кетиши мүмкүн, тамеки чегиши мүмкүн, употребление наркотика болушу мүмкүн да. Ошонун баары аябай чоң таасир этет. Анан эң негизги психикалык оорусу бул депрессия болот да. Мен да кошумчалап кетсем болобу, мисалы ушул сурооңо азыркы учурда абдан бир чоң талкуу жараткан акыркы сабак деген жакшы биздин тасма чыкпадыбы? Ошол тасманы ар бирибиз көрсөк керек да. Анан ошол тасманы байкасаңар, жана депрессия зомбулукка кабылган бул жанакы каарман, терс каарманыбыз биздин. Терс каарманыбыз. Бал башка балдардын баарына үстөмдүк кылып, ошо үстөмдүк кылып, ошол ошону жакшылап ошол тасманы көргөндө ошол терс каармандын жанакы кыялдары, балдарга жасаган үстөмдүгү эмнеден келип чыгып атат да, э? Айба, братан деп аты ушундай эмес беле. Ал баягы кийинки акыркы серияларында көргөндө ата-энесинин ортосунда бир түшүнбөстүктөн экөө ажырым жолго түшүшкөн да. Анан ушу зомбулук болгон үчүн мен ойлойм, жана энеси баласы менен ачык бир келип үйүнө келип жолугабай, жана көчөдөн бирөө аркылуу чакыртып алып жолугуп атат ал бир. Анан кийин жана баланын ошо үйдөн зомбулук тартып жана көзүнүн жабыр тартып калганында атасынан көргөн баягы ортокмоктун айынан ошол себепкер болуптур. Анан ошол ичиндеги болгон бир жашоого болгон таарынычын, үй бүлөдөгү болгон терс көрүнүштөрдү бала кезинен кабыл алып калганда ошондой бир себептер менен бул коомго дагы кошула албай, баягы кичине өзүнүн дене бойлук мүчөсүндө дефект болуп атат да, коомго дагы кошула албай, ошо өзүнүн үстөм мындай ордун бекемдеш үчүн жанакындай өзүнөн кичинекей балдарга үстөмдүк көрсөтүп кайра эле ошол зомбулуктун кандайдыр бир формаларын көргөзүп атат да. Бул дагы абдан бир биз баягы жолугушууларда болгондо мектеп окуучуларынын арасында ата энелерге деле ошону айтып кетип, ошол кинону көргөндө баягы балдарга туура нерсесин багыт алууга баягы багыт берип атабыз да, туура нерсени кабыл алуугачы. Анан ошол тасмада дагы абдан жакшы көрсөтүлгөн да ушул зомбулуктун кесепетичи кандай болот жаш балдар. Айрым учурда жана экинчи нике жөнүндө айтып кетип атпаймынбы, кыз балдар үйүндө кичинекей кыздар болгондо жаш энелер көп маани беришпей баягы экинчи бала менен эненин ортосундагы дагы жакшы момундай пикир алмашуу жок да, ишеним жок. Анан жанакындай кыздарыбыз дагы өгөй атасынан же болбосо жакын бир тайке туугандарынан дагы бир зомбулук көрүп калган учурлар да кездешип атпайбы? Ар тең силер эми интернет маалымат булактарында бул жашыруун эмес чыгып атат. Ошонун баары тең бул туура эмес көрүнүштөр да. Ошондой белгилер болот, аны ар бир адам байкаш керек. Өзгөчө ата энелер, анан мектептеги баягы иш жүргүзгөн соцпедагогдор бар, психологдор дагы сыртынан байкаса болот да. Ошол эле учурда мугалим дагы ошону биринчи маалымдап бир кандайдыр жаман нерселерге алып баруудан сактап калууга мүмкүнчүлүк болот да. Ошол эле мындай зомбулук көрсөткөн адамды негизи эле үй бүлөдөгү зордук зомбулукту жазалоо эмес, аны алдын алуу иштерин жүргүзүш керек деген уранды астында иштеп жатпайсызбы сиздер дагы? Анан кандай алдын алуу иш чаралар кандай болуш керек? Бизде эми мындай азыр ушул бөлүм ачылганы жанакы айтып кетип атпаймынбы, милициянын көчмө кабылдамасы бар. Азыркы учурда республикада 57 милициянын көчмө кабылдамасы бар. 57 район областтардын деңгээлинде 57 автоуна бар дагы. Ошону менен баягы графиктин негизинде жалгыз гана милиция кызматкерлери эмес, ошол эле психологдор региондордо баягы аймактардагы психологдор, социалдык өнүктүрүү башкарманын кызматкерлери, биздин милициянын кызматкерлери чыгышып элге бул бир жагынан сервердик жакшы эме
обслуживание көрсөтүү и ошол учурда эле элдин көйгөйүнүгү, ошол учурда эле ушундай бир фактыларды алдын алуу. Андан тышкары бул ушу быйылкы 22-нчи жылдан биз ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын демилгеси менен азыркы күндө Баткен, Ысык Көл, Нарын, Талас областарында ошол коомдук коопсуздук кызматкерлеринин бөлүм башчылары тарабынан даярдалган зомбулукка кабылган аялдар жана балдар үчүн укук тартибин жана сот адилеттүүлүгүн сактоо чөйрөсүндөгү стандарттык операциондук процедуралар деген окуу куралы даярдалган. Ушул окуу куралын милициянын участкалык уполномоченныйлары жана балдар менен иштөө инспекторлоруна жөн гана таратылып бербестен региондорго чыгып ошол жалпы милиция кызматкерлерин нөөмөт бөлүмүндө кызматкерлеринен өйдө, анан эле ошол аймактагы жергиликтүү бийлик өкүлдөрүн, ал бийлик өкүлдөрүнө социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын өкүлдөрү, прокуратуранын өкүлдөрү, медицина кызматкерлери, коомдук жанакы айлык сакалдарынын өкүлдөрү, жаштар кыймылы бар экен, аялдар кеңешинин өкүлдөрүн болгон коомчулуктагы баягы субъектлердин өкүлдөрүн баарын тең чакырып, анан ушул жерде көрсөтүлгөн ичиндеги мазмунду, усулдук баягы жардам көрсөтүү тарабында ошондой эле ушулар менен биздин өкмөттүн 19-нчу жылдын 1 августундагы үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо тартиби жөнүндө 390-нчу токтом бар. Бул жерде 17 субъект биргелешип ушул зомбулукка каршы иш алып баруу кабыл көрсөтүлгөн. Ошол токтомдун негизинде анан ушул усулдук баягы китептин жардамы менен иш алып баруу боюнча жакшы окуу семинарлары, жолугушуулар өткөрүлүп атат да. Мен ойлойм, бул өзүнүн сөзсүз түрдө баягы жакшы жыйынтыгын берет деп. Себеби биз барып баягы түшүндүрүү иштерин, ошол эле жана укук бузуу кодексине, кылмыш жаза кодексине киргизилген беренелерди, алардын жаза чаралары жөнүндө жалпы айтылып атат да, анан алар айыл өкмөттөрүнүн өкүлдөрү, ошо жергиликтүү кеңештин депутаттары эл менен жолугушканда жанакындай сходдор өткөрүлөт да айыл жергилеринде, ошол маалыматтар берилсин сөзсүз түрдө, жазасыз эч ким калбайт, бардыгы баягы мыйзам чегинде жазага тартылат деп көп нерселерди айтып, анан ошол эле учурда зомбулукка кабылган балдарга карата кандай сактануу керек, алдын алуу кантип байкаса болот, ошол ички иштер министрликтерин коомдук коопсуздук кызматынын кызматкерлери тарабынан даярдалган видео тасмаларды көрсөтүү менен абдан жакшы иш жүргүзүлүп жатат да. Бул баягы жер жерлерден көптөгөн ыраазычылыктар билдирилип атат. Балдар үчүн, мугалимдер үчүн дагы жакшы видео тасмалар бар да. Жанакы өзүңөр маалымат катары айтып койсом болот, кыздарга көрсөтүлгөн зомбулук жана кантип белгилерин байкаса болот деп, ошол YouTube каналында азыр бар, жардам жаныңда деген аталган видео клип бар. Ошону дагы баягы кызыкчылык үчүн, ичине маалымат үчүн ар бир угуп аткан жаран дагы өзүлөрү карап көрсө болот да, абдан жакшы чоң мааниде тартылган видео клип да. Ошол эле сиздин пикириңиз окугубуз келип атат. Бул багытта кантип алдын алыш керек? Алдын алганын биринчи жолу менин оюмча как психология жактанчы, биринчи менин оюм биздин аялдар, биздин менталитеттеги ушундай, бизди баарыбызды ата энебиз, өзгөчө энебиз, сен чыдашың керек, ал эркек да, сен деген жабык кийинишиң керек, ал эркек да, сен аны сыйлашың керек деген ушундай бир тарбия беришет да. Анан мен айтып кетет элем, ошо биздин аялдарга өзүңөрдү, өзүңөр сыйлаганды үйрөнгүлө. Биринчиден өзүңөрдү сыйлаганды үйрөнгүлө. Эгерде силер ушундай зордук зомбулукка кабылсаңар, кайрылгандан коркпогула жана кайрылгандан коркпогула жана силер мен психиатр катары мындай зордук зомбулук көргөн адамдардын кесепети аябай жаман болот да. Менин мындай деменция деген оору бар. Бул ошо баштан травма алгандардын оорусу да, башкача айткандачы. Анан ошондой ооруларга да биздин аялдар көп туш болот да, зордук зомбулукту көргөн. Анан ошондон айтып кетет элем, кайрылгандан коркпогула, кайрылгыла. Силер биринчиден өзүңөрдү жана
өзүңөрдүн балдарыңарды ойлогула, силерге балдарыңарга жана үй бүлөңөргө ден соолугу чың бактылуу аял керек депчи. Анеге биздин коомго да айтып кетет элем, кайрымдуу болгула. Эгерде силер мисалы кошунаңарды же болбосо эжеңизди, карындашыңызды ушундай зордо зомбулукка туш болотканын көрсөңүздөр, аларга жардам бериңиздер болушунча. Аларга мисалы күйөөсүнөн кетем деп чыкса, жок кал дебей кеткенге жардам берип, убактылуу финансылык жактан да жардам бериңиздер деп айтып кетет элем. Анан мен оюмча деген бул биздин коомдун мамилеси өзгөрмөйүнчө бул нерсе азайбайт да. Биз деген ошо коомдун, сиз аябай туура айтып кеттиңиз, биз элдин ошо билимдүүлүгүн көбөйтүшүбүз керек да. Биз, мен ошо психиатр катары айтам, биздин эл чынында деле аябай азыр билим аябай төмөн да, караңгы. Мындай орусча айтканда элементарный нерсени билбеген адамдар бар. Мен мындай ошондой адамдарга да туш болгом да жумушумдун айынанчы. Анан ошондуктан билимдүү билимге умтулгула жана ошо кайрымдуу болгула. Эгерде биздин коомдун мамилеси өзгөрбөсө бул нерсе азайбайт. Жана мен өзүм аял катары анан келечекте эне катары айтып кетет элем. Силер кыздарыңарды тарбиялаганда мурда балдарыңарды да тарбиялаганды үйрөткүлө. Аял кишини сыйлаганды үйрөткүлө деп айтып кетет элем ошо. Да, ушу кошумчалап жана башында бул коногубуз айтып кеткендей, айтып атпай, милицияга ишеним көрсөтүшпөйт деп да, биз жанакы региондорго чыгып баягы маалымат катары мындай окуу семинарларын өткөргөнүбүздүн дагы эң негизги максаты ушу коом менен милициянын ортосундагы жанакы кандайдыр бир турган барьерди алып салып, ушу калктын, коомдун милицияга болгон ишенимин жогорулатуу да. Биз балдарга ошол эле учурда, ошо кызматкерлерибизге жанакы зомбулукка кабылган жарандар кайрылган учурда ушул окуу куралында абдан жакшы көрсөтмөлөр бар да. Эң биринчи жана эшигин көрүп төрүнөт деп коет эмеспи? Ошо кайрылган учурда эле токтоо үн менен жана орус болуп мындай орой мамиледе кабыл албай өтүңүз келиңиз деп угуу, мисалы ар бир адам дагы бирөөнүн сөзүн, арыз муңун угууга дагы чыдамы жок адамдар бар да, беш кол тең эмес. Туура мамиле жасоо, акырындык менен угуу, ошонучу токтоолук менен мамиле жасоо, анан жанакы бир кайра кайра орунсуз тергөө амалдары жүрүп атканда, кандайдыр бир иштер жүргүзүлүп атканда орунсуз суроолорду бербөө, ошол зомбулукка кабылган адамды экинчи жолу зомбулукка кабылуусун мындай алдын алуу, мындайча айтканда экинчи виктимизацияга кабыл болбоо, ошо ошондой кылбоо максатында көптөгөн мындай болгон сабактар өткөрүлүп атат да. Анан мен ойлойм, көп эле жакшы нерсе өзгөрүү болот бул жердечи. Себеби жарандар баягы ишеним кайрылып жанакындай деңгээлге чейин бизде баягы жаза алгандар болуп атат да. Анан мен ойлойм, бул баардык жалпы коомчулук ошого иш аракетибизди жумшасак, анан чынына келгенде эгер билимибизди жогорулатпасак, эгер билимсиз үй бүлө курулса, билимсиз бала, анан бара бара ал билимсиз коомго айланат да. Ошол эле жанакы медреседе, мечиттерде дагы, же ошо молдо нике кыйып аткан учурда дагы сөзсүз түрдө бир жакшы нерселерди айтыш керек да. Мен бир мындай кошумча катары айтып кетейин дегеним, Чубак ажы аалым болуп ушул билебиз э кандай деңгээлде ушу көзөтүп кеткенде, канча деген жаштарыбыздан өйдө көзүнө жаш алып ошо акыркы сапарга узаткан зыйнатына баарыбыз интернет булактарынан күбө болдук да. Ошол кишинин айтканы бар экен, эгер сенин кызыңды башка үй бүлөгө бүлө болуп барганда кол көтөрсө, сен алып кеткин депчи. Анын эч бир эч кандай тийүүгө, колу менен сөмөй менен тийүүгө акысы жок деп мазмунда айтканда, сен алып кет, эгер балдары болсо аны тыштап сал, ал ошол үй бүлөнүн баласы депчи, ошолордун каны деп да. Анан ошондой деңгээлдеги аалымыбыз ушундай баягы багыт берип айтып аткандан кийин мен ойлойм, эч кимибиз бири бирибизди басынтууга, уруп согууга, ошол эле аялы эркекти же болбосо
Эркектер да кабылат да зомбулукачы. Эч кимибиз ар бир жаран бири-бирибизди басын тууга, шылдыңдоого, дене бойлук кандайдыр бир залакат келтирүүгө акыбыз жок да. Ошону баары бирибиз эске алышыбыз керек. Чоң рахмат сиздерге бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы Элсо Бол программасында үй-бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алуу туурасында сүйлөштүк. Суроолорго Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын инспектору, милициянын подполковниги Жылдыз Осмонова жана психиатр Каникей Калжыкеева жооп беришти. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.